Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 31-декабрь, туугандар, 2023-жыл. Биз Өзгөн жылкы базарындабыз. Буюрса, Өзгөн жылкы базарынан чабар аттарды, рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү, андан кийин бээ байталдарды, баардыгын жалпысынан бир кыл тартабыз, туугандар. Бул чыгарышта узагыраак кылып. Бүгүн Кызыл Дыйканда беш булак бар, поколение булак берип аткан. Кечээ күндө тартып келгенбиз. Буюрса, жакынкы эртеңден баштап чыгып калат, көрөсүздөр. Биз буюрса бир четтен тартып көрсөтө берели. Бул жакта кандай болуп атат бүгүнкү жылкы базар? Негизи базарда күндөгүдөн аз соода. 31-декабрь бүгүн, күндөгүдөн аз баардык эле жакта. Сан тарапта деле аз, мына жерде жылкыларда деле аз. Эмнегедир күндөгүдөн аз. Кичине аз сурап көрсөт. Кайсы багып атат экен? Кайсы ат багып атат экен? Кайсыны? Көмөртүктөр бир берем, мынага 180 000 бердим, кетип. Байтыбы? Берке, берке. Кайсы ат? Кайсы ат? Коркпой, соода кылып эле жатпайбы? Кайсы ат соода атат? Мынабы? 180 бердиңиз. Жаңасы 180 000 берип коюптур мына атка. Мына. Мына атка 180 берип атат. Улагы иши бар, жогу бар экен. 180 берип коюптур. Жоон дагы экен да, жакшы. Ана. 180 000 берип коюптур. Камераны көрүп эле качып кетти го. Канча экен бул? Эмне болду, бүгүн баардыгы эле качат го. Ий, ана. Тебелеп кетпесин эми. 500. 300 дейт, шамаган аты. Кимдикке билем, шамаган үчүн 300 000 дейт. Ана. Эй. Ана эми өтөшүп калды. Ана сага түшүрдү. 180 000 ат түшүрүп атат эми. 180 000 сураган ат. Эй, көп төбөгүлө. Экөөчө эки үч жактан салып койду да. А, жекемедиге бирден келгиле, бирден. Көп табай. Мына ат жакшы экен бирокчу. 180 берди, бербеди. 195ке алдым дейт. 195ке алдым дейт мына атты. Улак эркекче экен дейт. Не, дагы сүзүп кетпесин да. Ишенич кыйын болуп калды адамдарга азыр. Кайсы ат сатылды экен? Мынабы? Канча кетти? Канча болду экен? 202 000. Бою бийик экен, а? 202 000ге сатылып тур, туугандар, мына. Чоң ат. 202 болду дейт. Көрүп атышат. Кара ат канча экен, кара ат? А? Тартпай эле кой дейт. Бүгүн баардыгы эле тескери жагынан турганмы, эмне болгон? Тартпай эле кой дегендер көбөйүп кетти го. Курнамыс кылгандар. Кара кашы канча экен? 250 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен, туугандар, мына. Жашычы? Жашы жаңасы дейт, боючу? 165ке жакын. Булагы барбы? Чабыл элек. Чабыш керек. Породачы? Россиябы? Этият кыл, палван, этият кыл. 250 000 сом. Каердики адрес? Каракулжадан келди дейт, туугандар. Номер айтып койгула. 500 23 04 86. WhatsApp бара? Көрөсүздөр, 165тин үстү бий экен ат. Россия дейт. Көрөсүздөр. 250 000 сом кеми бар дейт, туугандар. Кеми берем дейт. Ортодо жүрүш деле кыйын болуп калды бүгүн. Адамдардын көпчүлүгүнүн настроениясы жок эмнегедир. Баардыгы эле тартпай эле кой деп качып, тескери карап. Биз акырын рабочий аттарга өтө берели. Ассалам алейкум. Секин. Рабочий аттарды көрөлү. Рабочий аттар жакта эле негизи кичипейил адамдар көбүрөөк болот. Чем ат баккан адам текебер болот деп калат го. Бирок жоош ат мингендер жоош болот. Канча бердиңиз, ака? Өзүнүн баасын айтып кой. Туулган күн менен куттуктап. Ох. Туулган күн менен куттуктаган дейт го. Кайсыны? Канчага? 80 сура десем, бул пас сурап атат. Я айланып кетейин, ишан. Мен айттым го, сен 80 сура, бар, бараке десем, албай кой. Мени тартпа. Мына ушул ат төртасы. А. Ушуну багылып атат. Шу багылып атат. 80 канча миң болуп атат. 75ке берди. Выше демеген да. Салам жолдоп койсоң эле. Ооба. Сен далдалчылык кыл. Айта бериң. Өзүм родной. Сен 80 Камбар. миң, бар, бараке де. Жусупка Алматыда иштейт. Каердик? Караколжодон. Каракулжалык Жусуп акага, Алматыда иштеген акага салам жолдоп атат. Атыңыз ким? Куралбек. Куралбек ака салам жолдоп атат. Бербей атат. 75ке бер деп атат, бербей атат, соода атат. Сооданын кызыты да бар. Оо. 75ке бербейм дейт. Болбойт дейт 75. Ана. Бул жакта айткандай эле жөнөкөй кичипейилдүү адамдар көп болот. Бул тартпапсың го, кушапты. А, кичине иш болуп кетти эле жаман. 82 миңге сурап атат. 82 сурап атабы? 82 миң сомго сурап атат экен мында. Кичинекей рабочий атты. 82 берип коюптур мынага. 82 бербей атат. Сурап атышат. Эмне, багылып атабы же көрүп атасыздарбы? Көрүп атат. Канча экен акчасы? 100 миң берди. 100 миң. 100 миң берди. Берди. Кошот дагы. Же келип калдыбы? 100гө 100 миң бердим дейт. О, дейт. Дагы кошот деп атат окшойт. Мына ат жаман макоо экен, тебип атат. Жанына келгендерди. Этият кылбасаң. Мына ат алындыбы, ака, же сатылабы? Сатылбайт. Сатылбайт дейт. Канча өзү? Жок, сатылбайт деп. Жаңы жип менен байлап алыпсыз го. Эй, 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 эй. Канча бератасыз? 70 берди. 70 бердиңиз. Жашы канча? 6. 6 асы. 6 асы экен. 70 берип атасыз. Бербей атат 70ке. Өспүрүмдөр көтөрүлөм чекеден. Өспүрүмдөр кандай болуп атат? Өспүрүмдөрдү көрөлүчү. Жашы канча экен? Жазга бышты. Кунан экен азыр. Акчасы канча? 270 миң сом. 250? Породачы? Өзүнүн кыргыз жылкысы. Бою канча чыгат экен ондо? 65тин ары бери чыгып калат, бирок бий экен. Эки. Бул каердики адрес? Кеңештики дейт, Өзгөн. Өзгөн кеңеши экен, Жоштун кеңеши экен. Өзгөн кеңеши. 250 миң дейт. Каминге. Мени үйрөтүш керек экен дагы. Бийиктиги бийик экен бирок. Номер айтып коеюн аба? Номериңизди. 223 24 00 76 да? Көрөсүздөр, туугандар. WhatsApp бар, а? Ана. Өзүнүн кыргыз жылкысы экен. Бою 1.60тын үстү, 1.65тин үстү даже дейт. Көрөсүздөр. Ассалам алейкум. Канча чыгып калды өспүрүм? Канча чыгып калды сурадыбы? 231. 231 сурады, берилбеди. Берилбей атат дейт 231ге. Мына өспүрүм. Кунан экен, а? 231ге сурады, берилбей атат дейт. Соода болуп атат экен. Ал жердегилерге барсаң тартпа дегендер эле. Ошолор соода кылып атат го. Кара кашка канча экен, ака? Тору кашка. Тору кашка. Мына күн тийсе капкара көрүнүп атпайбы бул бетинен. Көздү алып. Тору кашка 110. Тору кашка 110 миң сом. Жашычы? Жашы 1,5 жаш. 1,5 жаш экен, туугандарына. Күзгө 2 жаш болот. Күзгө 2 жашар болот. Канча берип атат, ака? Азыр келди. Жаңы эле келди дейт. Номер айтып коесузбу? 708 менен. 95 91 97. Калта тай, туугандар. 110 миң сом кеми бар дейт. Жакшы кеми болобу, ака? Жакшы кеми болот дейт, буюрса сүйлөшөсүздөр. Канча экен, кара тай? 110 миң сом. Тумшуктарын караңыздар. Жашычы? Калта тай экен. Бою канча чыгып калат? Билбедим дейт точно. Породачы? Карабайыр. Карабайыр, өзүнүн кыргыз жылкысы. Мына. Баасын айтсаңыз болобу? 150ден ана. Жок. Жакын. 150ден. Сурайлар. Жаштарычы? Кунандар. Кунандар экөө тең эле. Мал аласы сыртында, адам аласы ичинде деп, мына ала. Кунан бул дагы. Кунан экен. 150 миң дедиңиз, а? 150 миң дедиңиз. Ооба, 150 миң сом дейт экөө. 150 миңден кемдери бар дейт. Канча экен бул? 160. 160 миң сом. Жашычы? А? Жаш 3 айлык. 1 жаш 3 айлык экен, туугандар, мына. Порода? Өзүнүн кыргыз жылкысы. Ден соолугу тазабы? Зор. Зор. Каердики? Карасуу. Кара Суу. Номер айтып коелу. Номер жок. Номер жок. Мына күн бир аз часырап тийип, экранга эме болуп калып атат. Кеден. Ассаламу алейкум. Канча экен бул сартай? 120? Порода? Дончак дейт. 120 миң дейт. Жашы ака? 1,5 жашар. 1,5 жашар дейт ондан да. Тай алындыбы? Канча болду? Канча? 59. 59 миң сомго алыптыр. Келте тай экен. Ооба, мунан өтөйүн. Мунан өтөйүн деп калыптыр дейт. 59 миң болду дейт. Сатылды го. Бешик канча бердиңиз? 64 миң сом пул бердим. 64 бердим дейт ага. Жашы канча экен? Кунан экен жаш. Мунан дейт онда мына. 64кө берди. Бербей атат. Канчада отасыз, ака, ушу тайды? Канчада отасыз? Калтатай. Калтатай. Акчасы канча, аба? 120 миң сом. Жашы? Жаш калтатай. Калтатай. Порода? Бишкек дейт, туугандар, мына. Бишкек порода дейт. Көрөсүздөр эми. Ошол жерде да эки тай бар экен, сурайлы. Шунчалык калды. Мына көк тай канча экен? Прямой Россиядан. Ошол үчүн мактап аткандан алып атам. Ушуну берчи, брат. Бар, бар экен, койчу. Канчага? 90 миң сом, ака. 90 миң сом бердим дейт мына. Мынага, көк тайга. Калта тай экен. Чоң экен, а? Кунандай эле бар экен да. Бою. Бийик экен. Биз акырын бээлер көтөрөлү, бээлер көрөлү, кандай болуп атат бүгүнкү күндө. Бээ тараптагы көрөлү. Сиздер дагы, туугандар, колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Ушул видеодо лайкты 1000ден ашырып берели. 1000ден ашып кетсин. Мына акаман рабочий аттарды кошуп коелу. Дайым рабочий аттардын номерлерин айтып, арзан кылып берет. Сурайлы эми. Мына жерде чекеден кармалыпсыз ака бүгүн. Ассаламу алейкум. Катасы жакшысызбы, секен? Жаңы жылдар менен. Канчадан, ака, булар? 80ден кам кам. 80ден кемдери бар. Нарклар жаш окшойт, а? Баары быштылар. Бардыгы быштылар. Оо, мына жаңасы. Мингениңиз жаңасы. Бул деле 80 камы бар. Бул деле 80, теги деле 80 кеми бар дейт мына. Бул коюп койчу мындай. Эмесичи? Мингиби? Мингич бар. Тегиз эле, бардыгы. Тегиз мингич. Мынанын иши бар дейт. Номер айтып коюң мингич болсо. 703 менен. 90 21 00. WhatsApp'тагы бар, а? Бар WhatsApp. Бар, жок бар дейт. Буюрса байланыша берет, ака. Байланыша бер, мен какырдан болам. На, какырдан байланыша берсеңиздер, мынау эмелер 80 миңден кеми бар. Кемдери бар. Кемдери бар дейт. Сүйлөшөсүздөр. Жакшы, содаңыз берсин. Көрөсүздөр, туугандар. Дайым ушу агабыздын номерин алып коебуз. Кээ бири сурап, жакшы эме кылып алып алат арзан аттарданчы. Бээлер канчадан экен, ака? 90 миңден. Жаштарычы? Бирден тууган бээлер 90 миңден кемдери бар дейт аларына. Үчөөнү тең. Артынан көрсөтүп коеюн. Мына көк бие канча экен? 90 миң сом. Жашычы? Канча тууган? Жашы билбейбиз. Точно билбейбиз дейт. Сурап атышабы, канча берет атабы? 90 сура, 90 деп атабыз. 90 деп атабыз дейт. Базар сурадыбы деген? 90 деп айтып атабыз дейт. Айтылышы. 1000 сомду өткөрдүм. Жакшы экен. Канча миң сомдон, ака? 80ден 1000 сом коюп бер. 80ден 1000 сом коюп бер деп сурап атам дейт. 79 миң сом. Болбой калат дейт. Туура келбей калат дейт. Ютубка да канча экен мына тай? 80 миң сом дейт мынаны. Арык байтыбы? Мына канча экен? 110. Бозбу? А? Боз экен. 110 миң сом дейт тондар мына. Бе. Канчаны тууган бе? 4-5 тууган бе дейт. 110 миң сом кем бар дейт. Ассалому алейкум. Мына бээ сатылган окшойт. Ушу бээ сатылдыбы? Канча болду, ака? 114 миң. Ассалому алейкум. 114 миң сомго. 114 миң болду дейт. Насип кылса 200ге сатып берейин деп атам дейт. Тамаша албетте. Тамашалап атат. 115ке алыныптыр азыркы бээ. Бирок сыны жакшы экен бээнинчи. Мына көк бээни көрүңүздөр. Канча экен, ака, бул? Бээ. 100 чоң бээ экен бул. Бою канча чыгып калат бул? Бий экен, анча мынча аттардай эле бар го. Кичине туудубу эле? Ооба. Мынау эле. Сатылдыбы бул? Канча кетти, ака? 28. Мына тай өзү кетиптир. Ушу тай менен экен да, тай менен болуп бир аз арыгыраак экен. Эми алып туруп бакмалап койсо семирет. Ана, канча бул тай? Байтал. 80 миң сомбу? 80 миң дейт. Багылган дейт. Канча берди базар? 70 берип атат дейт мынаны. Ана. Жакшы экен. Бери карап кой, лайк деп кой. Азамат. Лайктан басыңlar деп кой. Акырын көрө берели. Чекеден. Мына тай багылган экен. Пауза жок, тазынан бүтүрүп кой. Бакыт ака, канча бердиңиз? 40 миң сом бул берди. 40 миң бердиңиз мынага. Бакыт ака. 40ка болбой калат дейт. 40ка болбой калат дейт. Аз-маз бересиз дейт. Бакыт ака үйдө барбы? Үйдө калбады. Түгөндө. Эми кирет. Эми кирип атат. Эми буюрса мындай тайлардан, бээлерден алып кирем дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Ооба, майли. Соодаңыз берсин. Канча бердиңиз, ака? 30 миң бердим. Эркек ургач. Ургачтай 30 миң бердим дейт. Канча бериш керек дагы сурап атасыз? 35ке бирөө алды дагы, анан кетип калды. Алып кетип Ошондо калды. кызык болду. Сатып алдым деди дагы, анан кетип калды. Кызык болду дең, ha? 35ке алдым деп кызык болуптур да буягы. Эркектер канчадан экен? Ака? 40 миңден. Сурап атышабы? 34-35тен 34-35тен сураптыр, бербедим дейт. Бербептир дейт. Бул чар тай канча экен? 45 кем бар. 45 кем бар. Эркекпи? Эркек. Мына, эркек. Анча-мынча ушундай аттар, улака чартайлар жакшы болот деген. Бурун тай десек да болот. Жаңы жылдан кийин. Пачка тайлар барбы? Мына ала берсин мына. Канчадан? 26дан ала берсин мына жалпы. Жалпы 26дан ала берсин дейт мыналарды. Бир урлан бар экен, э. Дагы бар. Жаңы жылда бекетиле берип коебуз анча-мынчасын. Мынаны багып атасызбы? Ооба. Кайсы бирин? Мынасы 29 берип атам. Мына чоңуна 29 берип атам дейт. Бербей атат. Жакшы. Кам болуп калат дейт. Камын кудайдан сурап мен. Ана. Мына тай канча экен? Алынды. Канча болду? 21,5. 21,5 болду дейт мынау. Арыгыраак экен. Канчадан экен мына экчү? 28ден. 28ден. Ургач эркек. Эркек айгыр. Эркек тайлар дейт. 28ден кемдери бар дейт. Жок. Бул жерде мына тайдагы кулак башы жакшы көрүндү. Сурайлычы. Тай канча экен, ака? Тай 45 миң. 45 миң. Эркекпи? Эркек. Эркек тай. Канча берип атат? Жалал Абадтын тайы дейт. Сурадыбы базар ака? 34 берди. 34 берди. Тай жакшы экен. Алыстан көрүп эле жакшы деп келдим эле. Кулак башы жакшы экен. Мына кулактары эмелеричи. Калле башы жакты да, алыстан көрүп жактырдым мага. 34 миң сом дейт. Тай канча экен? 40 миң. Эркек, ургач? Эркек тай. Канча берип атат? 33? 33 миң сом берип атат дейт мына. Эркек, экөө эркек. Эркек тайлар канчадан дейсиз, ака? 60-50. 60-50. Кашкалары окшош. Окшош. Бир туугандар окшойт мына. Окшош экен. 45-50 дедиңизби? 45-50 дейт. 50-60. А, 50-60 депти наоборот. Мына чоңу 60, кичинекей 50 окшойт мына. Канча экен бул? 35. Эркек, ургач? Эркек тай. Канча берип атат базар? 25 сурады. 25 сурады, бербедим дейт мына эркек тайга. Жакшы. Бул кичинекей кулун канча экен? Кулун тай. 26 кеми. 26 кеми бар. Эркек, ургач ака? Эркек. Эркек тай. 26 кеми бар дейт мындан мына. Бул кичинекей кулундар канчадан экен, ака? Экөө 50. Экөө 50, 25тен. Эркек, ургаччы? Эркек. Эркек экен. 25тен болуп калат экен. Кайсы мына кара торба болуп атабы? Канча берип атат? 32? 35. Канча берип атат деген? 2 берип атат. 32 берип атат экен мынага. 32 берип атат, бербей атат экен. Мынага. Ушундай болуп атат, туугандар. Бүгүн Өзгөн жылкы базарында бейбайталдар, тайлар ушундай болуп атат. Каналга катталып, катталып, бирден лайктан басып коюңуздар. Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан бейбайталдарды көрсөтүүгө аракет кылдык. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.